жогорку кеңештин жана жогорку соттун эки чечими бар, баягы үзгүлтүксүз иштесин деп төрт экени. Биз муну аткаруу үчүн бул мыйзамды киргизгенбиз, биз муну аягына чейин чыгарганга аракет кылабыз. Акыркы төрт күндүн ичинде Кыргызстан деген мамлекет, Кыргызстан деген мамлекет кайдам калды да. Материал копия өмүрчү кечтин ошо копия материалды эмне кереги бар окуганга түшүнүксүз болуп атат да, ошондон күнөм санап атам да. Ушунчу баары окшош кийинип алып, маска кийип алып, өтүктөрүнөн кийимдерден өтүп, баары кебетелер да, формалар да бирдей экен, бойлор да бирдей экен, мындай далдайган чоң чоң бала экен. Аны ошол мөңгүлөрдүн астындагы алтынды алабыз деген бул жапайылыкты ошо колдоп турган өкмөттүн арам өкмөт. Сейчас только волнует только одно, как бы Куптор работал. А что, двух ледников уже нет, вас это не волнует абсолютно. Я думаю, что его подписал следователь Бараханов. Поэтому это фальсификация, это подлог. И надо возбуждать против Бараханова уголовное. Же булар опугу менен көрүшөтөбү, же опугу булар менен көрүшөтөбү. А реформадан такыр нерсе жок. А генералдар алып отуруп. Мына көзүңө көрүнүп турган сенин мөңгүңдү жардырып атканда кайдыгер болгон улут бактылуу болгон эч кандай укугу жок. Бул жумада 2 жыл мурун Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин күчү менен токтотулган мөңгү чатагы кайрадан уланды. Эфирде апта көрсөтүүсү, сиздер менен Ерлан Бекчуроев, саламатсыздарбы? Жалаң капчык туулардан, байлардан турган жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы коркунучта турат. Тактап айтканда, жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбеков учурда жогорку кеңешти таратууга олуттуу негиз жок деп жымсалдап койгону менен саясий куугунтуктар так ушул парламенттен башталып, эми алар өздөрүн дагы коргой албай калган абалга жетишти. Мындай саясий куугунтуктардын эң башында ата мекендин лидери Өмүрбек Текебаев турса, Канат Исаев, эми болсо кезек Өмүрбек Бабановго жетти. Өз мезгилинде үн катып койбогон эл өкүлдөрүнүн балыктай болуп ооз ачпаган позициясы эми өз баштарына муш болууда. Өзүн өзү коргогонго жарабай калган жогорку кеңеш тууралуу кийинки серип. Алакандай Кыргызстандын жашоосун оңдойбуз деген депутаттар бат эле убадаларын унутуп, саясат айтыгында ачык сөзүн айта албай, жогорку кеңеште томсоруп отургандары толтура. Орду орчунду, тепсе термелбеген эл өкүлү Өмүрбек Текебаевди орусиялык Шулун Маевскийдин көрсөтмөсү менен камап койгон соң, парламенттин саясий салмагы жеңилдей түштү дешет айрым эл өкүлдөрү. Аланткени улам моюн толгогон аткаминерлерди эрден шыпырып түшүрүүнү азыркы бийлик адат кылып алды дешет. Азыр бийликтерге мындай абдан ийкемдүү айтканын так жасаган эми мүмкүн болсо оппозициялык маанайдагы бир дагы парламент трибунасынан сөз айтылбаш керек дегенге булар алып баратышат. 6-чы чакырылыштын эл өкүлдөрү 2 жыл иштебей жатып, элдин эбегейсиз сын пикирлерине кабылышты. Элдин үнүн парламентте көтөрүп, чындыкты айткан депутаттарга кылмыш иши козголуп, айрымдары абакта жатат. Мындан улам айдаган жакка баспаган, өз башына өзү ээ болгон эл өкүлдөрү санасаң баш бармактан чыпалакка жетпейт. Анткени жогорку кеңешке бизнесмендер үйүлүп алгандыктан парламент саясий баалуулугун жоготту дейт саясатчылар. Конституцияны жасап атканда биз цивилизованный оппозиция жогорку кеңеште болуш керек деп ушундай жазылган болчу да ата эле. И мурдагы конституцияда жок болчу дагы ар бир ошо жогорку кеңештеги оппозицияга орун берилген дагы мүмкүнчүлүк берилген. Тилекке каршы бүгүнкү жогорку кеңеште ал оппозиция боло алган жок, болууга деле мүмкүнчүлүк бул өтө окшойт. Эмне дегенде көпчүлүк шайланып келген депутаттар болсо бул бизнесмендер. Алар талдуу жери бул алардын бизнеси и эгерде алар туура эмес иш кылып койчу болсо аларды бийликтегилер ишканасына болобу, бизнесине болобу катуу мындай текшертип туруп бир баш кылып коюш керек экен. Ошон бийликтин саясий чабуулу парламенттеги Бакандай фракциянын лидери Өмүрбек Бабановго карата башталгандыгы белгилүү. Башкы прокуратура Бабановго конституциялык түзүлүштү күч менен алмаштырууга ачык чакыруу, улуттар аралык кастыкты козутуу беренелери боюнча кылмыш ишин козгоду. Мындан улам айрым саясатчылар Бабановдун бийликтин айбатынан коркуп, чет өлкөдөн келбей тургандыгын жоромолдоп жиберсе, фракциялаштарын
анын келишине бир күндө ишенишет. Бирок Бабанов чегара босогосун атта арзамат кошумча кылмыш иштери ачылары айтылып жатат. Жаңы эле парламенттик президенттик шайлоо аяктады. Канча мындай көптөгөн добушка ээ болгон кишиге ушундай бир кылмыш иши козгоп, как будто куугунтук кылгандай көрүнүш болуп атат. Мен ойлойм, бул мындай бир маданий бир саясат мындай бир кандай саясатталгандай деп көрүнүп атат да. Мен ойлойм, бул биз дагы кичине мындай демократиялык көрүнүштөр күчтүү болуш үчүн биз өзүбүздүн мындай оппонентерибизге эч убакта мындай бир политический сыск деби же кандай ошондой кылбашыбыз керек да. Эмки жолу дагы балким ошол ушундай жогору бийликке кызматка аттанам деген талапкерлер ойлонуп калышат. А балким мына мен аттангандан кийин добушка ээ боло албай калсам, мени дагы ушундай кандайдыр бир кылмыш иши козголобу деген бир ой пайда болушу мүмкүн. Ошондуктан мен ойлойм, бул кылмыш иши биринчиден эч бир негизи жок. Ал эми саясий кырдаал олку-солку болуп турат. Өкмөт башчы Сапар Исаков жазга барып ээрден шыпырылып, анын ордуна Иса Өмүркулов келери айтылып жатат. А бирок министрлер депутаттардын сын пикирлерине кабылган учурда ээрден шыпырылып түшөрүн практика көрсөтүп келген. Бул жолу жакында генерал алган Улан Исраиловду КСДПч депутаттар өздөрү сындап чыгышты. А ички иштер министрге эмне кылып атат? Мен ичим жылуу атат да ушул ички иштер министрлигине. Же булар ОПГ менен күрөшүп атабы, же ОПГ булар менен күрөшүп атабы? А реформадан такыр нерсе жок. А генералдар да алып атат. Коопсуз шаар деген долбар бар болчу. А бүгүн бюджетте акчасы жок. Жоопсуз шаар долборуна айланып салды. Ким күнөлүү? Бир эле ички иштер министри эмес, өкмөт курамынан 5-6 министрдин куюшканы кыйшайып калганы айтылып жатат. Алардын арасынан ачык айтылганы саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев да сынга алынып жатат. Мына Батыралиев келгенден баштап 120 жетекчини жумуштан алыптыр. 9 айдын ичинде 2017 жылы 40 руководителди жумуштан алыптыр. Эмнени өзгөрттү, эмнени кыйратты? Муну комиссия түзүп, же бир ошол тиешелүү комитеттен жумушту топ түзүп караш керек болуп калды. Кудайдын эркесинде жашап атат. Саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев депутат Кожобек Рыспаевтин парламентте сүйлөгөн сөзүнө жооп берди. Рыспаев мага бир нече жолу кадрдык маселе боюнча кайрылып, жумуш ордун сураган деди. Кызыгы оппозициямын деп өзүн эсептеген депутаттар балык болуп отуруп, бийликчил депутаттар оппозициянын образына кирип, катуу сүйлөп калышты. Бирок өкүнүчтүүсү парламентте майда барат маселелерден сырткары Мегаком, Кумтор, Мөңгү, оппозициячыл депутаттарды куугунтуктоо сыяктуу маселелер айтылып бай калды. Көпчүлүк депутаттар мынтип өз кызыкчылыгын көздөп жатса, бир кездерде демократияны орнотобуз деп төш каккан Европиримдиктин комиссарлары депутат Өмүрбек Текебаевди сот мыйзамсыз камады деп чыгышкан. Бир канча журналистке маалымат каражаттарына кысым болуп, миллиондогон айыппулдар салынып, оппозициячыл Сентябрь телеканалы жабылып турган кезде Европиримдиктин комиссары Федерика Магрини 10 ноябрда Кыргызстанга келип, ошол куугунтукка алган бийликтин колунан орден алып тынчыды. Ошентип Европадагы өзүнүн геосаясатына көз каранды болуп калгандыгы белгилүү болду. Элита сынды. Эгер эл сынса, биз кайра турбайбыз. Кимге кыргыз таянат? Кайдыгер бийликкеби, алсыз парламенткеби же өзүнөбү? Эми Текебаев айткандай, эл сынса биз баш көтөрө албайбызбы? Бул чоң суроо. Бул жумада атамекенчилерге жасалып жаткан чабуул чегине жетти. Тактап айтканда, Аида Салянованын 42 жаштагы инисин белгисиз кылмышкерлер үйүнөн атып кетишти. Кайгы жутуп отурган үй бүлөгө кайрат айтканга жарабаган Ички иштер министрлигинин тармагы жандалашып, кылмыш эч кандай саясий мүнөзгө ээ эмес экендигин айтып, актанып баштады. Ага уда Өмүрбек Текебаевдин жатоочусунун үйүнө белгисиз адамдар кирип, ата мекендин лидерине тийиштүү документтерди алып кетишти. Кылмыш иши ачылганы менен иш ордунан жыл элек. Бул окуяларга УДА Атамекен партиясы кайрылуу дагы жасады. Атамекенчилерге жасалган чабуул туурасында кабарчыбыздын материалында. Бул жумада Атамекен партиясынын өкүлдөрүнө жасалган кылмыштуу иштер чегине жетти. Мурдагы башкы прокурор, парламенттеги оппозициялык Атамекен фракциясынан депутат Аида Саляновонун иниси Улан Саляновду өз үйүнөн белгисиз кылмышкерлер атып кетишип, маркумдун сөөгү Ысык-Атар районунун 1-май айылына коюлду.
Кандуу окуяга байланыштуу кылмыш кодексинин киши өлтүрүү беренесинин негизинде иш козголгону менен Ички иштер министрлиги ошол эле күнү озунуп бул саясий кылмыш эмес экендигин айтып актана баштаганы менен коомчулук бул үрөй учурган кылмыш маркумдун бир тууганы Айда Салянова байланыштуу экендигин белгилешти. Менин жеке божомолум бул биздин органдардын эле криминалдык элементке айланып алышкан кызматкерлеринин иши. Эгерде чындап эле криминал болсо, аялын, баласын да кошо атып таштап, анан үй оокатын жүктөп кете беришмек да. Карак тоого курал алып келген кылмышкерлер аягына чейин барышмак. Бул буйрутма өлүм, таза саясий өлтүрүү. Саляновану акырына чейин сындыруу аракети деп так кесе эле айтууга болот. Маркумдун жакын туугандары дагы Улан Саляновдун эч кандай душмандары, карызы дагы болбогондугун, ал эми кылмыш окуясынын артында кимдир бирөөлөр турганына негиз бардыгын айтышууда. Полицейский болсо ошончо баары окшош кийин алып, маска кийип алып, өтүктөрдөн кийимдерден өтүп, баары кебетелер да, формалар да бирдей экен, бойлор да бирдей экен, мындай далдайган чоң-чоң балдар экен дейт. Оорулар эми машинесин ар жака катып коюп келишет да, ушу машинеден билип каласың депчи. Анын эшиктин астында бир акчып турат дейт, ошондой эле кийинген балдар, бирок маскасы жоктор толуп турган отурган дейт. А машинанын арты менен көчөнү нары каратып коюп коюптур дейт. Пикап машинеси, кара түстөгү пикап машине дейт. Ал эмнеси нары каратып короого тең киргизип коюп коюптур дейт. Анан эле качышты дейт. Ошого отуруп алышып баары качып кетти дейт. Аткандан кийинчи бул эмне себептен андай кылып коюп коюшту билбейм. Атамекен партиясы бул окуяны Саляновонун оппозициялык ишмердүүлүгүнө байланыштырып, саясий негизи бар деп эсептейт. Ошондуктан Айда Саляновонун өзүн жана үй бүлөсүн коргоого алууну, Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөн Чотоновдун абактагы коопсуздугун коргоо үчүн бардык шарттарды түзүп берүүнү өкмөттөн талап кылышкан. Кат жазып премьер-министрге жөнөтөбүз. Премьер-министрден бул кылмыштын бетин ачууну, өзүнүн жеке көзөмөлүнө алууну. Ошондой эле Айда Жеңишбековнан жана анын үй бүлөсүн, мындан чыгары Өмүрбек Текебаев менен Чотоновдун өмүрүнө реалдуу түрдө коркунучтар бар. Ошондуктан биз алардан бул адамдардын коопсуздугун сактап берүүнү жөнөтөбүз. Анткени бул кылмыш айдан ачык эле көрүнүп турат, саясий өңүттө болгондугу. Айда Жеңишбековнанын мурунку генералдык прокурор болуп тургандагы ишмердүүлүгүнө байланышкан, же болбосо азыркы саясий позициясына байланышкан өч алуу деп эсептейбиз. Эске салсак, Айда Саляновага буга чейин мыйзамсыз кылмыш иши козголуп, атүгүл мыйзамсыз сот чечими чыккандыгы белгилүү. Бул жумада ошондой эле Атамекен партиясынын камактагы лидери Өмүрбек Текебаевдин адвокаты Канат Хасановдун үйүнө белгисиз адамдар ууруга кирип, Текебаевга козголгон кылмыш иш боюнча бир нече материалдарды алып кеткен. Таң калыштуу болуп атат да, эми ууруга кирген киши мен деле ойлобойм, бул какой-то бир политический мотив барбы жокпу деп мен деле ойлобойм, бирок биякта мындай оокаттар деле бар, ошол оокаттарды деле көтөрүп кетсе болот эле го, ошол эле телевизорду, ошол эле могу эмелерди, бирок алардын эчтекесин тийген жок. Таң калыштуу сонун болуп атат, эмне кереги бар аларга ушу материал, копия Өмүрбек Чиркештин ошо копия материалдар эмне кереги бар, ошонго түшүнүксүз болуп атат да, ошонун үчүн күнөм санап атам да. А мындайда эчтеке деле мындай эме жоголгон жок, эчтеке алынган жок, биякта деле бир топ эле буюм бар, бир да буюм жоголгон жок да. Бул окуядан кийин ал Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Тийиштүү кылмыш иши козголгону менен учурда иш ордунан козголо элек. Канат Хасанов Өмүрбек Текебаевдин укугун коргогон адвокаттардын бири. Мындай окуялар атамекенчи депутаттарга карата жасалып жаткан чабуул экендигин партиянын өкүлдөрү белгилешет. Бул жумада Атабейитте көмүлгөн аталардын кандуу тарыхына 80 жыл толсо, адилеттүү үчүн талбай күрөшүп келе жаткан Атамекен Социалисттик партиясынын түзүлгөнүнө 25 жылдыгы белгиленди. Ушул эле жумада дагы бир атамекенчи Алмамбет Шыкмаматовдун мыйзамсыз соту уланды. Вся обвинение, уважаемый прокурор, вся обвинение строится на одном фундаментальном понятии ущерба государству нанес я. Вот именно заключение Гугубаева ссылается следователь. Вот эта подпись, у меня вот с Минюста запрос, еще несколько документов я вот на прениях выступления освещу журналистам. Подпись Гугубаева нет, вот подпись Гугубаева.
Подпись Нурии Исаковны, вот она, тоже другая. Но там подписывает другая. Я думаю, что его подписал следователь Бараханов. Поэтому это фальсификация, это подлог. И надо возбуждать против Барахана уголовное дело. Ал эми партиянын лидери Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотонов мыйзамсыз камакта отурушкандыгы белгилүү. 25 жылдык тарыхка ээ. Кыргызстандын саясатында өзгөчө орду бар партия үчүн бул сыноолор тарыхта калары шексиз. Эки жыл мурун кыргыз бийлиги суу кодексине өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү деген шылтоо менен мөңгүлөргө кол салууга аракет кылган. Ал учурда атамекендин лидери Өмүрбек Текебаев баш болгондордун катуу каршылыгы менен токтоп калган эле. Лигла сыяктуу чуулган күчтөрдүн автору болгон өкмөт мына ошол эски мыйзамды кайра көтөрүп чыгып, каршы болгон жарандык активисттер, коомдук ишмерлер бул жумада жогорку кеңештин алдына чыгышты. Алар өкмөттүн өкүлү Дүйшөнбек Зилалиев өлүмүш болуп, жогорку кеңеште көтөрүп келген чуулгандуу мыйзам долбоору кылым карыткан кыргыз мөңгүлөрүн талкалоого багытталганын белгилешүүдө. Бул маселени мыйзам долбоору өтүп кетсе, эки мөңгүнүн алдындагы кенди казууга шымаланып турган Кумтөрдагы кызыгуу менен карап турат. Мөңгүлөрдүн түбүнө жетишеби же активисттер уюштурган акциялардан улам президент билмексин болуп мыйзамга кол койбой, өкмөт менен парламентке маселенин баарын түртүп коебу. Эки жумадан бери Кумтөрдүн тегерегиндеги мөңгүлөрдүн талкаланышы боюнча бийлик менен жарандык коомдун ортосунда тиреш уланып келет. Өкмөт мөңгүлөрдүн жылышы кенди талкалап кетиши ыктымал. Кыргыз тарап Кумтөрдүн иштешин камсыз кылууга милдеттендирилгенин айтып, ансызда эрип жаткан мөңгүлөрдү легалдаштыруу керек дейт. Билесиздер, 2016 жылы жогорку соттун чечими бар. Жана 2014 жылы жогорку кеңештин чечими бар. Үзгүлтүксүз өкмөт, үзгүлтүксүз Кумтөр кенин баягы ишин камсыз кылып берсин деген. Бул бүгүнкү күндө эки мөңгү түшүп келип атат. Эгерде бул мөңгү, эки мөңгүнүн калдыктары карьерге түшө турган болсо, эртең бул жумуштар токтоп калат. Ошондуктан биз тараптан, өкмөт тараптан 3 жыл мурун бул мыйзамдын долбоору киргизилген, бирок тилекке каршы кандайдыр бир себептер менен 2 жыл мурун бул мыйзамдын жылышы токтоп калган. Ошон үчүн биз азыр муну кайрадан баягы жылдыра баштадык. Бирок өкмөт экономикалык кызыкчылыкты көздөп, мөңгүлөрдү талкалап жатпаганын, Кумтөрдүн шантажына баш ийип, анын ультиматумун аткарып жатканын кезинде атамекендин лидери Өмүрбек Текебаев айткан. Ал керек болсо компания, мамлекеттик жетекчилерди сатып алып, план максаттарын каалаганда ишке ашырып келгени тууралуу да айткан. Барыңыздар билесиздер, былтыр август айында Сентера төмөндөгүлөрдү жарыялаган. Эгерде кыргыз өкмөтү мөңгүлөрдү талкалап ачык жол менен кен казууга уруксат бербесе, биз Сентеранын ишин токтотуп коебуз. Кыргызстандык 2000 адам жумушу жок калат. Алар Кыргызстанда социалдык, саясий ситуацияны курчутат. Кыргызстанда ошонун кесепетинен пландаштырылбаган окуялар төңкөрүш менен коркуткан. Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүн талкалоого жол ачкан суу кодексине өзгөртүү киргизүүнү парламенттин тармактык комитети 31 октябрда кабыл алган. Шаршемби күнү жогорку кеңештин жалпы жыйынында каралмак. Эгер депутаттар колдошсо, анда зарыл болгон учурда мөңгүлөрдө иш жүргүзгөнгө уруксат берилет. Андыктан бул күнү бардык активисттер мөңгүлөрдөн колуңарды тарткыла деген лозунг талаптар менен ак үйдүн алдына митингге чыгышты. Мөңгүлөрдүн талкаланышына каршы болгондор аны сактап калууга аракет кылышууда. Алар кен казуу үчүн мөңгүлөрдү жок кылууга жол берген өкмөттүн сунушун парламент четке кагышын, андай кыла албаса тарасын деп талап кылышууда. Бүгүн баарыбыз биригип, бир жакка баш чыгарып, бир жерден кол чыгарып, баарыбыз бир адамдай бекем турбасак, мөңгүлөр эртең жок болот. Турган жерибиз чөл болот туугандар. Бийлик ар бир чыгарган мыйзамында, ар бир чыгарган токтомунда кыргыз элинин келечегине, биздин мамлекеттин келечегине доо кете турган токтомдорду, чечимдерди чыгарып келет. Демек бул бийликти бүгүн мен бул мыйзамын жогорку кеңеш кароодон өткөрө турган болсо, бул жогорку кеңеш таратылсын деп талап кылалы. Мөңгүлөргө кол салуу эл тагдырына кайдыгер кароо. Бийлик мындай түркөйлүктөн артка чегиниши керек дешкен акциячылар экологияга, демек адамзат жашоосуна зыян келет деп кабатыр. Алар буга жол берген жогорку кеңештин тармактык комитетинин башчысы Айтмамат Назаровдун дарегине сын айтышууда.
абдан капабыз бүтүндө кыргыз эли. Ошол эл өкүлдөрү ошол мөңгүнүн маанисин түшүнбөй эле эмне үчүн ал акчага байлык алмаштырып атышат? Бүгүнкү талап жалпы эле кыргыз журчулугунун ошол мөңгү маселесин боюнча кеп козголгондо токтоткула. Бизге акчанын алтындын кереги жок, бизге келечек муундар үчүн өзүбүздүн жашообуз үчүн мөңгү кандай керек болсо силерге да керек. Эсиңер барда этиңерди жыйып туруп туура эмес жасап аткан иш аракетиңерди токтоткула дагы мөңгү маселесине чекит койгула. Мамлекеттин өкмөт чыгарып аткан бул суу кодексине өзгөртүү бул чыккынчылык. Мен айтып коеюн дагы бир жолу, бул чыккынчылык иш. Бул тарыхта кара да түс менен жазыла турган, кийин наалатала турган чечим. Биз 5-чи чакырылышта бул токтомду өзгөртүүнү колдогон эмеспиз. Эгерде силер ушундай өзгөртүү киргизсеңер, муздарды талкуулоо боюнча анда силер отставкага кеткиле деген талапты койгонбуз. Мөңгү деген миңдеген жылдарда келип жыйналат. Миңдеген жылдарда мына бүгүнкү Давыдов мөңгүсүн казып атышат. Ушул Давыдов мөңгүсүнүн бийиктиги эле 70 метрден ашып кетет. Мына 70 метр деген муз бул деген миңдеген жылдар бою жыйналган бул анан бизге таза сууну, абанын алмашысын дагы көптөгөн биздин экологиялык чоң байлыгыбыз бул мөңгү болуп эсептелет. Мөңгүнү алтынга дагы кандай гана байлыкка болбосун алмашпашыбыз керек да. Ал эми парламенттин тармактык комитетинин төрагасы Айтмамат Назаров мөңгүлөрдү талкалоо боюнча менин эч кандай тиешем жок. Мен болгону комитет төрагасы катары уюштуруп жатам деп четке чыгууда. Менин негизги милдетим мен комитеттин башчысы катары мен комитеттин ишин уюштурушум керек. Ошол жерде каралган мыйзам долбоорлорун депутаттарга шарт түзүп беришим керек. Алып чыгып анан ошо депутаттардын чечимин оформить этип палатага алып чыгышым керек. Ал эми депутат катары мен ошол 120 депутаттын биримин, мен бир эле добушум бар. Анан жанагы социалдык тармактарда ушундай маалыматтар кетип атат, мөңгүнүн баардыгын эле Назаров сатып өттүр деген. Эми мен комитеттин башчысы катары бул жумушту уюштуруп атам. Ал эми муну чече турган ошол 120 депутат. Мен бир эле голосум бар. Кыргыз экологдорунун айрымдары кумтөрдөгү ар кыл жардыруулар, муздарды бир орундан экинчи жайга көчүрүү мөңгүлөрдүн эришин тездетүүдө дешет. Гидрометтер болсо акыркы жылдары жаан чачын азайып күн жылып жаткандыктан эрип жатканын айтышат. Бирок кандай болгон шартта да мөңгүлөрдү жок кылаардан мурда алгач көз каранды эмес экологдор текшерип чыгышы керек дешет адистер. Ошондуктан биз деген өзүбүз барып көрүшүбүз керек да, ошол жерге биз жалдаган адистер барыш керек да, и башы бош адистер барыш керек. Мамлекетке көз каранды болсо ал уже тияка кол коюп коюшу мүмкүн, кой жумуштан кууп чыгыштабай анан тиги болбосун депчи. Ошондуктан бирден көз каранды эмес адистер барыш керек, адистер. Жөн эле мындай экологдор жөн эле эмес, адис ар бир тармак боюнча гидролог, глециолог, климатолог, сейсмолог дегендер барып ошол жерден жеринен чечишибиз керек да, анан айтыш керек. Мөңгүлөрдүн талкаланышына жол берген мыйзам долбоорунун кабыл алынышына айрым саясатчылар да каршы. Алар муну бийликтин жаратылышты кордоо аракети катары баалашууда. Адахан Мадумаров мөңгүнү жардырып астындагы алтынды алам деген жеткен жапайычылык деген пикирин биз менен бөлүштү. Эми келип ошол мөңгүлөрдү жардырып анын ошол мөңгүлөрдүн астындагы алтынды алабыз деген бул жапайылыкты ошо колдоп турган өкмөттүн арам өкмөт. Бийлигин арам бийлик. Атамбаевдин айтканы бир дагы, жасаганы башка. Кече ООНго барып алып сүйлөгөн сөзүн карагыла дагы, анан бул жердеки ошол эчен кылымдардан бери жер каймактагандан берки турган мөңгүлөрдү жардырып ошонун ичинен алтынды алабыз деген булардын акыретин Аллах өзү өтө каттуу жазага салат. Абдан каттуу жазага салат. Себеп бул бүтүндөй элдин болгондо дагы биздин келечек муундун рыскысына кол салгандык. Бул ушунчалык жаман кара ниеттик менен кол салгандык. Эми ушуну үчүнчү окууга чейин жеткирип келген жогорку кеңешке наалат. Наалаттын баары ушул жогорку кеңешке. Наалаттын баары баягы ушул токтомду, ушул чечимдин, ушул мыйзамдын долбоорун даярдап келген өкмөткө наалат. Алардын дагы урпагы болсо керек, алардын да бала чакасы болсо керек, алар дагы бир жараткандан бир жакшылыкты үмүт кылган болсо керек. Бир нерсе болсо эле мындай бир асылып эле туруп калабыз го, жок нерсени асылып туруп калабыз. Мына көзүңө көрүнүп турган сенин мөңгүңдү жардырып атканда кайдыгер болгон улут
бактылуу болгон эч кандай укугу жок. Ал эми Мекен ынтымагы саясий партиясынын лидери Темирбек Асанбеков бул жумада маалымат жыйын өткөрүп, алдагы өкмөттүн демилгесине каршы экенин билдирди. Мөңгү маселесин көтөрүп жатасың деп бийлик тарабынан үстөмдүк болушунан коркпойм, дейт ал. Кеп Давыдов менен кылышса элебиз. Өзүңөр билесиңер, бизде өкмөттүн алмашуусу саясий туруксуздукту. Негизи эле азыркы өзгөртүүлөр эртеңки ушу мөңгүлөрдү иштетүү маселесине бардыгына жол ачып атат. Көпчүлүк айтып атат, кеп кумтурду токтотуу маселеси эмес. Кумтур бул иштеп аткан ишкана. Бул ошол эле мөңгү менен бүтүп калбайт, аны өзүнчө жана нормативдик акт менен иштетсе болмок. Бул эртеңки күнү жана иштеп аткан 17-ге жакын ген байлыктарын иштеп аткан ишканаларга жол ачып атат. Бүгүнкү күнү айтты, өзгөчө комиссия түптөлүп, мына ошого жол бербейбиз деп. Бизде канча жолу өкмөт алмашат, канча жолу ушинтип айтылат. Чындап келгенде, бүгүнкү күнү атайын өкмөт комитети даярдалат деген вице-премьердин жарыялоосун уктук. Бирок кайсы өкмөт бөлүмү, кайсы ишкана ушуга көзөмөл болот? Мына бүгүнкү чейин журналисттерге да, коомчулукка белгисиз. Жума күнү мөңгүлөрдү сактап калууга арналган акция катышуучулары өкмөт уюштурган тегерек столго катышышты. Өкмөт тарап кендеги борбордук борт кулап, суу каптап кетсе, ишти кайра жандандыруу кыйла орлошорун жүйө келтиришсе, жарандык коом ага макул эмес. Өкмөттүн шалаакылыгынын айынан саналуу жылдардан кийин ууланган суу ичип калаарыбыз анык, дешет алар. Вас сейчас только волнует только одно, как бы Кумтор работал. А что, двух ледников уже нет, вас это не волнует абсолютно. Через несколько лет мы будем пить отравленную воду, вы это понимаете? Как это можно ледник с одного места на другое место переставлять? Я не верю, что... Вот вы знаете, я не верю, что здесь что-то... Что здесь ничего такого не случится. Как... Вот у вас... В вашей речи прозвучала экономическая необходимость. А я считаю, что в первую очередь надо ставить наши возможности, нашего существования как государства, а не как не пустыни, откуда все сбегут. Поэтому давайте все-таки вопрос о горной добыче ставить на первое место экологические вопросы. Если говорить о прибылях и убытках, пожалуйста, в этом отчете госкомиссии, который вы сейчас стараетесь, вот все члены госэкотехинспекции, которые собственноручно подписали этот отчет, здесь на странице 157 написано о том, что прибыль от культуры составила миллиард, а Кыргызстан получил всего 80 миллионов. Это первое. Второе. Мөңгү проблемасы Кумтөрдөн улам жаралып жатканын айткан активисттер өкмөттү чыккынчылыкка айыпташат. Компания жабылгандан кийин рекультивация ишин жүргүзүүгө акча жок. Ошентип канадалык компания бизге миңдеген жылдарга зыяндуу калдыктарды таштап кеткени жатат деген пикирлер арбын. Бул жылышы мүмкүн, ледник жылат, муну салганга токтоткула деп. Мына токтотпой койду го Кумтөр, укпай койду го Кумтөр. Азыр келип укмуштулар, влияние болгон, анан анткен, анан минткен, кантип уялбай турасыңар ушунчу. Мынакей сүрөт менен, факт менен көрсөтүлөт. Ледник Давыдов 2005 жылы 80-90% бар болчу. Азыр 30% калды да. Өкмөт мөңгүлөрдү талкалабаса 3-4 айда генге кулап 160 тонна алтынды жоготобуз, дейт. Вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев, эгерде Кумтөрдө иш токтосо, кайра аны улантууга 150 миллион доллар керектелет. Бул чыгым кыргыз өкмөтүнүн мойнуна илинэрин айтат. Ал мөңгүлөрдүн абалы менен жеринин таанышып келүүнү сунуштады. Бул эми жогорку кеңештин жана жогорку соттун эки чечими бар, баягы үзгүлтүксүз иштесин деп Кумтөр экени. Биз муну аткаруу үчүн бул мыйзамды киргизгенбиз, биз муну аягына чейин чыгарганга аракет кылабыз. Анан баягы комиссия эмес, мен бир топторуңуздарды бир бизге чогуп келелип, ал жактан түшкөндөн кийин дагы отуруп сүйлөшөлү. Эгер артка тартпайбыз деп атасыңар, эмне үчүн тартпайсыңар? Артка тарттырабыз. Активисттер өкмөттөн мыйзам долбоорун артка чакыртып алууну талап кылышса, Зилалиев өкмөт аны чакыртпайт, дейт. Айтор тараптар мунасага келе алышпай, ортодо ызычуу чыкты. Ал арада өкмөттүн, парламенттен экологиянын бузулушуна себепкер болуп жатканын негиз тутуп, кыргыз коомчулугунун атынан эл аралык уюмдарга кайрылуу жолдоого камылга башталды. Айрым маалыматтар боюнча Кумтөргө жакын мөңгүлөр буга чейин эле талкаланып бүтүптүр. Эми ошону мыйзамдаштыруу аракети жүрүп жатыптыр, дейт коомдук ишмер Кадыр Кошалиев.
Өкмөттүн токтом мурда эле чыккан турбайбы. Азыр эми ага дагы ашыкча полномочия мүмкүнчүлүк берип атат. Кеп мындай да, эгерде ошол кумтордун айланасындагы 2-3 мөңгүгө эле уруксат берилсе, болду, ал жерге ар бир жерге мөңгүгө деп отурбайт. Ошол таянаттагы Кыргызстандын бардык аймагындагы тоолордогу мөңгүнүн алдында бизде кен байлыктар. Демек бардык жерге кол тийгизүүгө жол ачып беребиз. Бизге азыр алтынга караганда бара-бара суу кымбат болуп атат. Дүйнөдө азыр суу ичер сууга таңсык өлкөлөр сатып ичкен өлкөлөр аябай көбөйүп, жылдан жылга көбөйүп баратат. Алтынсыз жашаса болот, ичер суусуз, таза суусуз жашоого болбойт. Ошондуктан бул өтө кымбат баалуу жашоонун мындайча айтканда өмүр булагы деп бекер айтылбайт сууну. Биз мөңгүгө кол тийбестик жөнүндө керек болсо мыйзам кабыл алышыбыз керек. Бүгүн ишемби күнү вице-премьер Зилалиев өкмөт, жарандык коом жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнөн куралган делегацияны Кумтөргө алып барып келүүнү 14 ноябрга белгилегени тууралуу айткан маалымат тарады. Бирок активисттер мөңгүлөрдү коргоо боюнча мөөнөтсүз акцияны уланта беришерин, керек болсо ачкачылыкка чыгуудан кайра тартышпасын айтып жатышат. Өткөн бир жума аралыгында эле Кыргызстанда жол кырсыгынан 30 чукул адам каза тапты. Бул тууралуу 2 жума мурун эле генерал-лейтенант наамын алган ички иштер министри Улан Исраилов талкан сугунуп алгансып үн кат элек. Чын-чынында жан сакчылыктан министрликке секирик жасаган Улан Исраиловдун үнүн ушуга чейин эч ким уга деле көргөн эмес. Коомчулук арасында жол кырсыктарынын көбөйүшү тынчсыздануну жаратып, активисттер өлкөдө согуш жүрүп жаткандай эле адам өмүрү кыйылып жаткандыгын белгилешүүдө. Жогорку кеңеш акыры бул маселеге убактап тынчсызданып, өкмөт жол кырсыгына байланыштуу сандарды санап берди. Үрөй учурган жол кырсыктарынын саны кантип азаят? Күндүн маанилүү маселеси туурасында кезектеги материалда. Офигеть, а где все живы? Нет, там два трупа, три трупа. 5 ноябрда Бишкектин чок ортосунда авария болуп, бир унаанын айдоочусу күйүп кетти. Ал күйүп жатканда күбөлөр эч нерсе кыла алган жок. Ушул жол кырсыгы 5 кишинин өмүрүн алган. Ал эми 6 ноябрда таш көмүрдө болгон жол кырсыгынан каза болгондордун саны 10 жетти. Анда Honda Stepwagon жеңил унаасы менен МАН газ ташуучу автоунаасы бетме-бет сүзүшкөн. Окуя болгон жерде 8 адам каза болуп, 2 ооруканага жеткирилген. Алар дагы алган жаракатынан улам көз жумган. Согуштагыдай эле адамдар каза таап жаткан бул маселе эч ак бышып жетилгени белгилүү. Жол кырсыгынан өкмөттүн вице-премьер-министри Темир Жумакадыров айдоочусу жана жардамчысы дагы каза тапканына бир айдан аша элек. Өткөн бир жума аралыгында эле Кыргызстанда жол кырсыгынан 30 чукул адам каза тапса, алардын арасында 6 айлык наристе дагы бар. Жыл башынан бери 4460 жол кырсыгы катталып, кайтыш болгондордун саны 600 ашкан. Өкмөттүн маалыматы боюнча бул көрсөткүч өткөн жылга караганда 6.7% жогору. Жыл башынан берки 10 ай аралыгында Кыргызстандын жолдорунда 695 киши каза тапканын кайгыл милиция башкармалыгы билдирди. Бул жумада жогорку кеңештин жыйынындагы ар кандай маселелер учурунда өлкөдөгү жол кырсыктары тууралуу маселе көтөрүлүп, өкмөттү токтоосуз чара көрүүгө чакырышты. Акыркы 4 күндүн ичинде Кыргызстан деген мамлекет Кырсыкстан деген мамлекет кайдам калды да. Кызыл күндөрүбүз кыргын күнгө, майрам күндөрүбүз кайра күнгө айланды. Мен тизмектеп берейин. 5 ноябрда жол кырсыгынан 5 адам, 6 ноябрда 14, 7 ноябрда 4, 8 ноябрда 4. Бүгүн таңкы саат 4-тө Токмоктон дагы бир киши о дүйнөгө кетти. Тактап айтканда 5 күндүн ичинде 30 киши жол кырсыгынан о дүйнөгө кетти. Мен түшүнбөйм, мына Кыргызстанда бүгүнкү күндө каскадерлордун кастингке же шумахерлердин тренинг көнүп жатабы? Килейген 9 миллион каркор Нью-Йоркто бир жылда жол кырсыгынан 201 адам өлөт. Бизде бир айда 200 адамга чыгып атпайбы? Сирияда согуш болуп аткан жерде бир күндө ушунча адам өлбөйт болуш керек. Жогорку кеңештин жыйынында депутат Рыскелди Мамбеков жол кырсыктары боюнча көрсөткүчтөр коркунучтуу чекке жеткен жагдайда ички иштер министри Улан Исраилов менен анын орун басары Данияр Абдыкаровдун кантип генералдык чиндерди алып жаткандыгына таң калгандыгын жашырбай, реформа жүрбөй жаткандыгын сынга алды.
А ички иштер министрге эмне кылып атат? Мен ичим жылып атат да ушул ички иштер министрлигине. Же булар ОПГ менен күрөшүп атабы, же ОПГ булар менен күрөшүп атабы? А реформадан такыр нерсе жок. А генералдарды алып атат. Өкмөт мындан 3 жыл мурда эле жол кыймылын тартипке келтирүү аракетин көрөрүн жарыялаган. Анын негизинде жолдорго видео байкагычтар коюлуп, коопсуздук чаралары күчөтүлмөк. Бирок аталган долбоор белгисиз бир себептер менен ишке ашпай, керек болсо кийинки жылдын бюджетине дагы кирген эмес. Бул долбоор туурасында жарандык активисттердин ою дагы бир кылкай эмес. Коопсуз шаар боюнча жанагы видеокамералар боюнча мөөнөттөр азыр өтүп атат. Бирок эч кандай иш жасалган жок. Ошол эле патрулдук милицияны биз реформалоо боюнча сунуштарыбызды бергенбиз, бирок тилекке каршы алар башында эле андай чоң радикалдуу реформалардан баш тартып коюшкан. Бирок биз айтканбыз, макул эми жеңилирээктерин жок дегенде аткаргыла, ошону кабыл алгыла деп жеңилирээктерин кабыл алышты, бирок иш жүзүндө азырга дейин аткара албай атат. Анан азыр биз көрүп атабыз, күн сайын ал түгүл каргаш алуу эң чоң трагедиялык окуялар бир күндө бир нечеден болуп атат. Менин оюмча биринчиден иш жөндөмдүүлүгү жок болуп атат, кандайдыр бир иштерди, реформаларды аткарууга эрки жок болуп атат. Авариянын 33.8% катуу ылдамдыктан болот. Каршы тилкеге чыгып, ашып өтүү эрежесинин бузулушу жалпы жол кырсыгынын 14.4% түзөт. 20% айдоо эрежесин сактабагандыктан жаралса, айдоочунун масабалда рульга отурушу жалпы сандын 8.6% түзөт. Конечно, это такие страшные цифры, которые, ну, в которые необходимо вдуматься нам. И сделать те меры и те шаги, которые внесут свои правильные корректировки в существующие дела. На самом деле, уважаемые коллеги, мы должны с вами очень серьезно задуматься, что происходит. Что происходит? Умные города или так называемые безопасные города мы с вами завершим только по истечении 2 лет. В соответствии с планом нашим работы. Но до этого нам что-то нужно делать. Жолдордогу кырсыктарды кыскартам деп жатып, премьер оригиналдуу чечим кабыл алды. Ал өкмөттүк жыйындын жүрүшүндө Кыргызстанда патрулдук милиция башкармалыгын жоюп, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгын түздү. Мною был подписан, это по инициативе министра внутренних дел, 2 постановления правительства. В соответствии с которым Главное управление патрульной милиции упраздняется и образуется в Главное управление по обеспечению безопасности дорожного движения. Патрульдук милиция башкармалыгы 2016 жылдын 1 апрелинде ишке киришип, жол кайгол жана майы кызматы ага бириктирилген. Бирок кырсыктардын саны күн сайын өсүүдө. Балким атын өзгөртпөй эле, майычылар өз ишин так аткарып, коррупцияга малынбай, жол эрежесин бузгандарды тартипке салганда Кыргызстан кырсыкстанга айланбайт беле. Бул жума Евробиримдиктин тышкы саясат боюнча жогорку комиссары Федерика Магарининин Кыргызстандын кетип жаткан жана келип жаткан президенттер менен жолугушуусу менен дагы коштолду. Бул жолугушуулар Европа Биримдигине мүчөлүкөлөр Кыргызстан менен жаңы саясий келишимде түзүүсүнө байланыштуу болду. Батыш менен алака жаңыча өңүт алганы менен коңшулаш Казакстан менен үзүлгөн мамиленин натыйжасында өкмөт күйүүчүмайдын кымбатташы мүмкүндүгүн кулактап турат. Күйүүчүмайдын кымбаттаганы ансыздагы каржылап турган экономикага кандай таасирин тийгизет? Аны мезгил көрсөтөт. 2 жумадан кийин 2 президенттин 1 жума башкаруусун мыйзамсыз баштан кечиргени турган өлкөнүн апта ичиндеги окуялары мына ушулар болду. Сиздер менен кайрадан жолугушканча аман болуңуздар.